Ассалам алейкум, урматтуу достор! Мынакей, азыр Профсоюзныйда турам да. Достук, төрттүн кыйылышы. Могу баягы эле үч бут. Бүгүнкү кайрылуум Бишкек шаарынын мэри Суракматов Азиз, курбан ыраазы болсун деген мырзабызга. Мынакей, эл апааттан, илдеттен кырылып өлүп атат, а Веганын сотрудниктери ушинтип уктап жатып акча көрүп атат да. Эми карагыла, эй, бул жерден эчтекеге мен мыйзамына каршы чыкпай элемин. Мынакей, могу жер, бул жери тротуар, тиги жери таш жол, ортосунда мына арык турат. А могу үч бут турган жер мыйзам боюнча зеленое насаждение деп коет да. Эми биз кыргызча көк шибер. Ошол жакты тебелеш, парковка кылыш, мусор ыргытыш, момундай мыйзамсыз нерсе туруу, бул мыйзам бузулат. Ошондуктан, урматтуу Суракматов мырза, Бишкек сиздин мойнуңузда да, ушуга жоопкерчилик өзүңүз алыңыз. Эми мынакей, азыр тиги кишинин машинасын тартам, уктап атат, акырын барып тартканга аракет кылам. Мынакей, көрдүңөрбү, кыргыздын, Кыргызстандын жарандарын калтасын булар илдетпи, өлүмбү, согушпу, кара тумообу, айырмасы жок. Биздин салыкка жашашат, анан биздин калтабызды кагышат, чөнтөгүбүздү, капчыгыбызды. Силерди сыйлап, Тукунов Акжолтой Шакирбекович.